Өлөбүз. Мусулман өлгөндөн кийин өлгөндөн кийин тирилүүгө ишенгенде мусулман дейт. Биздин акыйдабыз, ишенимибиз өлдү, ошол бойдо бүттү эмес. Өлдү, чыныгы жашоо башталды. Өлүм бул көпүрө эле. Ошон үчүн Куранда Алла Таала кайра тирилбесе керек, тирилеби, тирилбейби? Жок, тирилбейт дегендерди капырлардын ишеними деген. Заамаллазина кафару алла юбасу кул бала ва рабби латубасунна сумма латунаббаунна бима амилтум ва залика алаллахи ясир. Капырлар айтышат экен, кайра тирилүү деген жок, болду, бүттү дейт экен. Жок, кул, айткын, эй Мухаммад, Алла айттырып атат, айткын. Бала, эмне үчүн кайра тирилмей жок экен? Кайра тирилүү бар. Ва рабби, Роббума ант деп айткын. Латубасунна, силер кайра сөзсүз тирилесиздер. Тирилгенден кийин эмне болот? Сумма латунаббаунна бима амилтум. Кылган амалыңардын кабарын аласыңар. Эмне деп сүйлөсөң жазылган, эмне деп амал кылсаң жазылган, түнкү сөзүнчө жазылган, күндүзгү сөзүнчө жазылган. Жеке өзүң менен Алла менен байланышкан өзүнчө, коомчулук менен, ата эне, бала чакан менен байланышкан өзүнчө, булардын баардыгы жазылган, баардыгы такталган. Ахсахуллаху ва насу. Унутуп калдыңар албетте. Бирок Алла эсептеп койгон, тактап койгон. Кийин Алла кабарын берет. Ошон үчүн бүгүн туугандар, эртең окуй турган китебибизди ойлонуп жаздырайлы, ойлонуп амал кылайлы, жакшы сөздөрдү жаздырайлы, ибадаттарды жаздырайлы, илимди жаздырайлы, жакшы мүнөздү жаздырайлы, сабырдуулукту жаздырайлы, кайраттуулукту жаздырайлы, шүгүрчүлүктү жаздырайлы, кичпейилдикти жаздырайлы, кечиримдүүлүктү жаздырайлы. Куран окуп, Алланын зикирин кылып, Аллага шүгүр кылып, Алла Тааладан тооба, күнөөдөн сактанганыбызды жаздырайлы, туугандар. Ошон үчүн келиңиздер, ар бир сабакта ушул жерде келип атканыбызда биз сабак кылайлы. Мен да ушул жерге келет экен, мен дагы турак жайым ушул экен деп. Агайын мусулман бир туугандар, мага чейинки да дамыралар айтып кетти. Ошон үчүн келиңиздер, баарыбыз Куранды бекем кармайлы. Мусулман өнүгөт, канча жашайбыз, бул Алла субханала таала чечип койгон. Качан өлөбүз, бул чечип койгон. Кандай өлөбүз, ушул ыктыяр бизге берилген. Бирөөгө зулумдук кылып атып өлөсүңбү, же бирөөгө жардам берип атып өлөсүңбү, тооба менен өлөсүңбү, тообасыз өлөсүңбү, намаз менен өлөсүңбү, же намазсыз өлөсүңбү, Алланы ыраазы кылып өлөсүңбү, же шайтанды ыраазы кылып өлөсүңбү? А бул вопрос сиз менен менин колумда. Ошон үчүн келиңиздер, качан өлүүнү ойлоно бербей, кандай өлүүнү ойлонойлу. Качан өлүү эненин ичинде чечилген нерсе, кайсы жерде өлүү эненин ичинде чечилген нерсе, бул кайсы жерде дагы жана качан өлүү чечилген, кандай өлүү? Мына ушу бизде, туугандар, жүрөктү тазалап өлөйлү, кек сактабай өлөйлү, текеберленбей өлөйлү, кураластык кылбай өлөйлү, бирөөгө зулумдук кылбай өлөйлү, бирөөнүн акысын жебей, бирөөнүн укугуна тебелебей, бирөөгө кыйбат кылып, бирөөгө жала жаап, бирөөгө чагымчылык кылып, андай кылып арам нерселер менен өлүп калбайлы, арам жеп атып өлүп калбайлы, бийлеп атып өлүп калбайлы, арак ичип атып өлүп калбайлы, зына кылып атып өлүп калбайлы. Урматтуу мусулман бир тууган, өлүм качан келет белгисиз, качып кутулуу болбойт, айтып келбейт, кечикпейт дагы, адашпайт дагы, өз убагында келет алчы. Урматтуу туугандар, ошондуктан бизге белгисиз болгондуктан биз күнөөдөн сактанайлы, күнөөдөн сактанайлы, арам нерселердин баардыгын таштайлы. Мүмкүн болушунча күн сайын Алланы эстебеген түн болбосун, Аллага тооба кылбаган түн болбосун, Аллага шүгүр кылбаган күн болбосун, Аллага Алладан коркпогон биздин күнүбүз, түнүбүз болбосун. Түнүбүздүн, күнүбүздүн ушундай мына азыр күн кетип атат, биз ушуну ушундай узатайлы, эртеге сүйүнүп бизди мактап келе турган болсун, бизге каргыш айтып келе турган болбосун. Агайын мусулман бир туугандар, пайгамбарыбыздын аманаты акыркы пайгамбар, пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссалам акыркы пайгамбар. Эртеге жүз көрсөткөндө биз кимди туурап жашадык? Жөөттөрдүбү? Биз кимди туурап жашадык? Христиандардыбы? Биз кимди туурап жашап атабыз? Батыштыбы, чыгыштыбы, Кытайдыбы, Европаныбы, Американыбы, Россияныбы? Жок, биз Мухаммаду Расулалланы окшошойлу, Мухаммаду Расулалланы туурайлы. Эртеге жүзүбүздү кантип көрсөтөбүз? Эгер эмне дейбиз пайгамбар суралганда, сенин пайгамбарың ким десе, эмне дейбиз? Менин пайгамбарым Франция дейбизби? Менин пайгамбарым Германия дейбизби? Батыш дейбизби? Жок, тууган, келиңиздер, пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссалам бизге жашоо берген, жашоонун жолун көрсөткөн, сүннөтүн таштап кеткен пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга окшошуу, ички дүйнөбүздү дагы, сырткы дүйнөбүздү дагы, түнүбүздү дагы, күндүзүбүздү дагы, ибадатыбызды дагы, мамилебизди дагы, мүнөзүбүздү дагы пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссаламга каалообузду дагы эргештирмейинче силер момун боло албайсыңар деген. Ла ю'мину ахадукум хатта якуна хаваху табан лима жи'ту бихи. Эй, момун боло албайсыңар, ыйманыңар орундалбай, ыйманыңар толуктанбай, Силердин жүрөгүңөрдөгү каалооңор Мухаммад алейхисалам алып келген динин ээрчимейинче дейт. Агайын мусулман бир туугандар, биздин жегенибиз, ичкенибиз, кийингенибиз, чечингенибиз, жууганыбыз, баардык мамилебиз Мухаммаду Расулулла бизден буйруп турсун. Бүткүл аалам бизди таанысын. Мына Мухаммад алейхисаламдын кызматчысы, мына Мухаммад алейхисаламдын хадими кетип атат деп, бизден, альхамдулилля, пайгамбардын сүннөтү чыгып турсун. Динибизди бекем кармайлы. Акыркы дин, мындан кийин дин түшпөйт. Акыркы Куран, мындан кийин китеп түшпөйт. Агайын мусулман бир туугандар, жараткан Алла субханаху ва таала баарыбызга өз ырайымдуулугу менен туура жолдон адаштырбасын. Ислам дини — ырайымдуулуктун дини. Бири бирибизге ырайымдуулук кылып жашаганды үйрөнөйлү. Эй, бири бирибизге көкүрөгүбүздү баспай, бири бирибизди кордуктап, үстүбүздө маскаралабай, бири бирибизге ырайымдуу, кичпейил, канатыбызды жумшак кылып жашаганды үйрөнөйлү. Коомчулук, дайыма артыбыздан жакшы сөз сүйлөйлү. Эй, жакшы сөз сүйлөй албайсыңбы, жаман сөздөн тилибизди тартайлы. Пайда жеткирейли. Пайда жеткире албайсызбы, зыян жеткирбеңиз. Тууган мусулманды мактаңыз, мактай албасаңыз, аркасынан жамандабаңыз. Куруу үчүн келгенбиз, бузуу үчүн келген эмеспиз. Бүткүл ааламдагы инсандарга ырайымдуулукту чачып жашайлы. Бүткүл ааламдагы инсандарга жүрөгүбүздү тазалап жашайлы. Мына исламдын баалуулугу, мына исламдын керемети, мына исламдын кооздугу. Агайын мусулман бир тууган, убакыт өткөрбөй, Куранды бекем кармайлы. Куранга убакыт берейли. Күн сайын Куран окубаган күнүбүз болбосун. Биздин акылыбыздан өлгөндөргө гана Куран оку дегенди чыгарып коюңуз. Куран пайгамбарыбыздын жашоосу эле, пайгамбарыбыздын гамы эле, пайгамбарыбыздын ыраазычылыгы эле, пайгамбарыбыздын түнү эле, пайгамбарыбыздын күндүзү эле. Куран пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын тирүү жашоосу эле. Ошондуктан, иншалла, Куранды бекем кармап, мусулман бир туугандар, баарыбызга Алла Таалам кайраттуулук берсин. Жараткан Алла субханаху ва таала аждамылабыздын сурагын жеңил кылсын. Роббум Алла, диним ислам, пайгамбарым Мухаммад алейхисалам деп жооп бергенге Аллахым өзү жардам берсин. Анткени бул кабыр, бул тамашасы жок жер, туугандар. Бул жерде тууганчылык жүрбөйт, бул жерде нар жак бери жак өтпөйт. Өзүңүздөр билесиз, кандай деген Саад ибн Муаз разиаллаху анху эмне деген керемет эле, эмне деген сахаба эле. 70 000 периште жаназасына түшкөн эле. Кабырга барганда кабыр кучагына бир тартты го, бир кысты го. Пайгамбарыбыз Мухаммад алейхисалам «Субханалла» дей берди. Болбосо арш титиреген. Саад ибн Муаз разиаллаху жаны чыкканда арш титиреген сахаба. Ошондо да пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи кийин «Аллаху акбардан» кийин «Альхамдулилля, альхамдулилля» дей берди. Кийин сахабалар сурады: «Я Расулалла, сиз эмне үчүн биринчи «Субханалла» дедиңиз, андан кийин «Аллах, альхамдулилля» дедиңиз?» десе, ушуну дагы кабыр кысты дейт. Андан кийин кой бергенден кийин анан мен «Альхамдулилля» дедим дейт. Алла Таалам баарыбызды, ата энебизди, өзгөчө дамылабызды кабыр азабынан Алла Таалам сактасын. Кабырдын кайрылуусун унутпайлы, көзүбүзгө сырга кылып тагып алайлы. Кабыр күн сайын беш жолу кайрылат. Эй, менин үстүмдө жүргөн адам баласы, жакшына жүргүн, кучагыма келгенде жакшы мамиле көрөсүң, жаман жүрсөң, жаман мамиле көрөсүң. Анткени мен караңгылыктын күнү жайымын дейт, курт кумурсканын жайымын, коркунучтуктун жайымын, жалгыздыктын жайымын. Күн сайын беш жолу кайрылат экен. Агайын мусулман бир туугандар, жердин үстүндө жүргөндө улуулар жердин алдында, кыйындар жердин алдында, бизден көп жашаган байлар жердин алдында, бизден сулуулар жердин алдында, бизден илимдүүлөр жердин алдында, баардыгы кетишкен. Биз кала белек. Пайгамбарлар көз жумду бу дүйнөдөн. Иннака майитун. Мухаммад алейхисалам көз жумгандан кийин, агайын мусулман бир тууган, биз бирөөбүз кала белек. Пайгамбарыбыз айтты: кайсыл үйдө, мусулмандын үйүндө жаназа болуп калса, кайгыга батса, ошолордун көңүлүн көтөргүлө, менин өлүмүмдү айтып деди. Мен кеткенден кийин силер кандай? Пайгамбарыбыз Мухаммад алейхисаламдын дүниеден кайтканы баарыбызга тазия, баарыбызга тажия, баарыбызга көңүл көтөрө турган. Ошондуктан Абдилазиз уулуна, мынакей жакындарына, дамыраларга, өзүнүн туугандарына, баардык шакирттерине, баарыбызга ушу менен көңүл айтабыз. Пайгамбарыбыз Мухаммад алейхисалам коштошту. Агайын мусулман бир туугандар, келиңиздер, эртең жолуга турган күн бар. Амалдарыбызды оңдойлу, ниеттерибизди оңдойлу, пейилибизди, каалоолорубузду оңдоп, бүгүндөн баштап беш убакыт намазды таштабайлы. Бүгүндөн баштап Алланы ыраазы кылам деп жашайлы. Бүгүндөн баштап өлгөндөн кийин мен сөзсүз тирилем деп жашайлы. Бүгүндөн баштап пайдалуу болоюн. Тилим менен, колум менен, акчам менен, оюм менен, кандай мүмкүнчүлүк болсо. Мен.